Саламатсыздарбы урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн биз кылмыш жөнүндөгү баяндамабызды улантабыз. Мурдагы баяндамага айткандай, кылмыштын курамынын 4 элементи жөнүндө сөздү улайбыз. Бүгүн биз кылмыштын субъектиси жөнүндө сөз кылабыз. Кылмыштын субъектиси деп Кылмыш жаза кодексинде bir статья бар. Ал түздөн-түз көрсөтүлгөн кылмыштын субъектиси жөнүндө белгилерин аныктайт. Бул беренеги ырайы кылмыштын субъектиси Кылмыш жаза кодексинде көрсөтүлгөн куракка жеткен, акыл эси соо жеке жак болсун.